Тойбогон уйкуну кабырда тойгузабыз, ал уйку бизди күтүп турат. Лукман Хаким тигиндей поляда иштеп турганда, Азраил периште келди, айтты: «Эй, Лукман Хаким, мен аманат жанды алганы келдим», — деди. Ошондо Лукман Хаким айтты: «Менин бир суранычым бар, — деди, — мүмкүнчүлүк болсо, аткарыңыз. Эгерде аткарбасаңыз дагы, мен капа болбойм», — деди. «Эмне мүмкүнчүлүк?» — дегенде, тетигил көлөкө дарактын көлөкөсүнө барсам, аманат жанды ошол жерде алсаңыз, мен ыраазы болот элем, — деди. Айтты: «Бул колдон келет, жүр». Анан кийин көлөкөгө апарды дагы, анан айтты: «Менин дагы сага, — деди, — эки суроом бар», — деди. Лукман Хаким 1400 жыл жашаган. Айтты: «Алла Таала ушул берген өмүрдү сен канчалык сездиң?» — деди. Лукман Хаким айтты: «Мен иштеп турган жерден ушу көлөкөгө келгенчелик гана сездим», — деди. Көрдүңүздөрбү, калганы баардыгы учуп кеткен. Экинчини айтты: Лукман Хаким жер төлөдө жашайт эле. Анан айтты: «Сенин дагы, эй, Лукман, мүмкүнчүлүктөрүң бар эле, элге окшоп мына чоң чоң үйлөрдү салып алып жашаганга мүмкүнчүлүгүң бар эле, эмне үчүн сен жер төлөдө өмүрүңдү өткөрдүң?» — дегенде: «Эй, Азрейил, эгерде убакыттын ушунчалык кыска экенин билгенимде, мен ошо жер төлөдө эле казбай эле коймок экем, ошого кетирген убактыма дагы ибадат кылып алмак экем», — деди.